Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Сиздер менен адаттагыдай ар бир чыгарылышында ден соолуктун сырларын жөнөкөй тил менен кызыктуу окуялар менен тааныштырган бул Үмүт Шамы рубрикасы жана анын алып баруучусу мен Кеңешбекова Эльвира. Бүгүнкү биздин чыгарылыш аябай өзгөчө болот деп айтсам болот. Анан бир кызыктуу факт менен баштагым келип атат. Биздин организмдеги эң катуу ткань бул биздин тиш. Тагыраак айтканда эмаль. Анан суроо жаралат. Эмне үчүн ушул эң катуу, эң бекем жаралган тиштерибиз көпчүлүк учурда коркунучтун, бир оорунун же болбосо комплекстердин себеби болот. Жана башка ушул жана башка суроолорубузга жооп бере турган биздин бүгүнкү коногубуз медицина илиминин кандидаты, КГМнын стоматология факультетинин деканы, деги эле койчу мыкты врач, үлгү алчу инсан Исаков Эркинбек агайыбыз. Саламатсызбы агай, студиябызга кош келдиңиз. Тиш оорулары көп себептүү болот да. Анан кийин ал биринчиден эң негизги нерсе гигиена. Оозду кантип тазалоо керек. Эки жолу тишти тазалоо керек. Андан кийинки себептердин бири жашоонун ошол кайсы областта жашайт. Экологияга таасирин тийгизет. Же болбосо ичкен суусу деги эле. Жашаган жери, ошол жашоо жердин шарттары, суук климат, анан ичкен тамак ашы. Бул болсо андан кийин адамдардын аң сезими, ошол жерде жашаган чоң шаарда болобу, чоң шаарда эми башка айтканда адамдар анча түшүнөт болуш керек. Бул жергиликтүү айыл жерлери, же болбосо кичинекей шаарларда бир эки жолу стоматолог кайрылуу дегенди түшүнүш керек да, аң сезим болуш керек ошон үчүн. Анан биз көп жерлерди кыдырып келдик. Мына тоолуу жерлерде ыңгайсыз жашоо. Мына ушул жайлоолордо иштеген кишилер, саанчылар, малчылар деп коелу эле, көп эле учурда катуу тамактар менен тамактанышат экен. Анан баягы жакшы 3 жолу тамак ичкенге да убакыт жок болот экен. Анан ошонун баары биригип келип, организмдин ички органдардын бузулушуна туура келет да. Мен айтып кое турган нерсе, ички органдар тиш тканьдары менен негизги байланышта болот. Айтып кетсек, ашказан оорулары, же болбосо ревматоидный артрит деген бар, ишемическая болезнь сердца деген бар, остеоартроз, же болбосо авитаминоз хотя бы. Ошолор жетишпендиги тиштин органдардын жетишсиздик абалына келтире албайт да. Ошол себептен көп учурда тишler бузулат. Анан кийин дайыр айтып отурган нерсе көрдүк да, тоолуу жерлерде, допустим, алар тишин кичине көңдөй пайда болсо, аны дарылаш керекпи, же убакыты жокпу, же бала чака көп дегенде жумуш, анан аны эртең кылам деген бир бизде сезим пайда болду да, өзүн өзү карабандык. Анан ошол себептен мен дагы бир суроо көтөрүп атабыз да, айыл жерлердеги жана семейный медицина врачтар бар. Стоматологдор барсак, азыр биринде экинде иштейт экен дагы, калгандары в основном семейный врач. Ошол кишилер бир жерге ооруп калса келет бизге. Анан ошолорго тапшырып берели деп атабыз, баракчалар чыгарып тараткыла элдин баарына. Бул тиштин карабаса болбойт. Анан жанагы эми алда ал дарылаганда ооруйт дагы жулдуз протез кийин дейт да. Ал туура эмес нерсе. Өзүңө тишиңен өткөн нерсе жок. Ооба. Анан көп эле учурда угуп калабыз да. Ал жулдурдагы имплант салды деп коет. Эми ал имплант деген туура, кымбат нерсе, операция, бирок өзүңө тишиңен өткөн нерсе жок да. Мен ар бир адамга айтат элем, кыргызстандын жарандарына. Ушуларды уксаңар, же болбосо жана биз айткан семейный медицина врачтар силерге маалымат берсе, аябай караш керек да, өзүңөрдү караш керек. Анан ошол, эми дагы баягы витамин деп коет, анан ошол жерде жашаган жергиликтүү кишилердин ичкен суусу да таза болуш керек. Эми биз тоолордо десек булактан суу ичет, бирок нарын жергесинде, Минкус деген жер бар, к примеру.
Ал жерде деле тор көп. Анан ошонун ичинде оорулар пайда болот. Анан ошого эми, конечно, бияктан дагы өкмөттөн дагы бир көрсөтүш керек, мындай колдоо деп сону тузулаганга. Анан эми адамдардын аң сезими, мен ойлойм, негизги аябай аныкталуучу ролду ойнойт да. Сонун агай, негизи тиш деп айта турган болсок, көптөрдүн түшүнүгүндө бул жөн эле тамак чайноого эле керек. Анан ооз көңдөйү менен эле маанилүүлүгү калып кетет да. А бирок сиз айтып өттүңүз, ички органдардын акыбалы дагы тишке таасир этет деп. Бул менимче биздин көрүүчүлөргө абдан маанилүү маалымат болду деп эсептейм. Анан биз сонун жаңылык уктук агай. Сизди пародонт ооруларын дарылоого уникалдуу жаңы ыкма ойлоп тапты деп. Жөнөкөй эле суроо, сиз ойлоп тапкан ыкманын уникалдуу өзгөчөлүгү эмнеде? Кыскача айта кетсеңиз. Биз бул ыкма менен эксперимент жүргүзүп, анан патенттик кагаз алдык. Эң негизгиси мындай да, негизги пародонт оорулары эң жайылган оору болуп эсептелет дүйнө жүзүндө. Бул ВОЗ деп коет, Всемирный организация деп, ошонун талыктап айтканы боюнча 80% жер жүзүндө пародонт оорулугу чалат экен да. Анан биздин негизги эмебиз антибиотик колдонбой, жанагы жаракат алган пародонттун жергиликтүү мазь деп колдонобуз. Ал мазьды сүйкөйбүз дагы. Анан ооздун ичинде шилекей бар да, ошо мазь шилекейге кошулуп кетпесин, же болбосо башка тарап кетпесин деп силиконду күлүчтөп коебуз. Ошол тиштердин үстүнө кийгизип коебуз аны. Мазьды сүйкөгөндөн кийин аны кийгизип коебуз дагы 15-20 мүнөткө. Ошол убакта ал мазь деген жанагы түпкүлүктүү ошол жерде отурган микробторго козгоп аткан, жаракат козгоп аткан микробторду барып ошол жерге жайылып калат да. Жайылып калат да, андан кийин низкоинтенсивный лазер деп коет. Лазер излучение. Ал деген таптакыр оорубайт. Ошол лазердик свет, обычный свет да, ошол фотосенсибилизатор менен реакцияга кирет. Реакцияга кирет дагы, ошону же эч жакка чыкпай, жанагы жаракат албаган диснага тийбей, жаракат алган диснанын ичиндеги микробторду өлтүрөт. Ал өлтүргөнү 2 мүнөт убакыт кетет. Ошол менен микробтор жок сакталып болот. А бул сеанс, ошол сеанс 4 жолу 1 айда алат. 4 жолу 1 айда. Токтоп калышы деп коебуз. Биз баягы оорунун күчөп кетиши токтоп калыш деп коет го. Хронический болгон оору күчөбөй 2 жылга чейин туруп берет да. Ошол 2 жылга чейин туруп берет. Анан менин оюмча, ошол адамдардын сезими жетсе, бир стоматологко 1,5 жылда бир көрүнүп туруш керек. Осмотр деп коет бизде. Көрүнүп турбаса, баягы нагеле хроникалык оорунун күчөп кетишине алып келет да. Кайра-кайрадан боло берет дагы. Кайра-кайра боло берген тиштин жок болушуна алып келет. Сиз айтып өттүңүз, жанагы фотосенсибилизатор микроб жарадар жок, кандай болуп калат? Жаракат алган жерге кирет. Анан тиги лазер берип атканда, ошо жаракат алган жерге эле жаракат алган жерден эле өзүнүн ишин кылып, дарылоо процесси жүрүп, жаракат албаган жерге эч кандай зыяны жок. Демек, лазерден коркпой эле бул ыкманы колдонсо болот экен да. Кандай, негизи биздин Кыргызстанга эле жаңы ачылыш болуп атабы же дүйнө жүзүндө барбы бул? Дүйнө жүзүндө көптөн бери колдонулат. Колдонулган нерсе колдонуп келе атышат. Жана фотосенсибилизатор деген Россия Федерациясында аптекаларда сатылат. Биздин Кыргызстанда биринчи жолу колдонуп атабыз. Бирок эми биз патент алгандан кийин дүйнө жүзүндө салыштырмалуу биз башка, то есть айкалышкан ыкма колдонуп атат да бизде. Биз ошол фотодинамический терапияны колдонуп, ошол убакта иммундук системаны эске алып атабыз. Анткени иммундук системаны алып туруп,
иммундук системаны өзүңөр билсеңер керек. Эми иммундук система мындай да, адамдын организминде клеткалар болот. Баягы микробтор киргенде карама каршы реакция пайда болот да адамдын организминде. Ошону учеткалап атабыз. Биз ошону эске алып, анан фотосенсибляторду экөөнү бириктирип колдонгондо айкалыштырып, ошондо жакшы эффект чыгып атат. А фотодинамическая терапия деген Кыргызстанда биринчи жолу эч ким колдоно элек пока. А дүйнө жүзүндө көп болгон, уже 10 жылдан бери колдонушат. Бул ыкмаңызды уже практика кылып результаттары болдубу? Албетте, биз бул ыкма боюнча өз ыкмасы менен пациенттерди кабыл алдык, түшүндүрүп айттык дагы. 180 кишини учурда кабыл алып, дарылап чыгып, анан дарыланган чейин кандай болот анализдери, ал дагы кандын анализи болот, шилекейдин анализи, микроб барбы жокпу, анан иммундук система деп коет, жанагы бир клеткаларды дарыланган чейин, дарыланган убакта, анан дарылангандан кийин көрдүк дагы, эффектин байкадык. Пародонт оорулары негизинен тиш этинин жабыркоосунан улам келип чыгат. Эмнеге дал ушул пародонт оорусуна көңүлүңүздү бурдуңуз? Эмне түрттү сизди ушуну изилдеп, бул ыкманы ойлоп табууга эмне себеп болду? Анткени өзүңөр байкагандай өтө таркалган дүйнө жүзүндө оору болуп эсептелет. Кариестен кийин экинчи орунда турат. Бул бир. Экинчиден пародонт дарылоодо эффективдиктин жетишпестиги. Анан адамдар мындай да, баягы тишти жогото алгандан бул деген психологиялык адамга эме болот да. Өзүн өзү жаман сезет, жумушунда өзүн жаман сезет. Анан кийин тамак шайнап алганда ички оорулардын козголушуна алып келет. Анан эффективдүү болбогондон кийин биз ошол жана башка четте, башка жакта колдонулуп аткан методикаларды, ыкмаларды эске алдык. Анан аларды бүт макалалардан карадык, жана скопус деп коет, бүткүл дүйнөлүк сейт бар. Ошондон кирип кандай болуп атат, эмне болуп атат, анын баарын эсептедик. Анан ошол жергиликтүү эле колдонуп койгондо фотодинамикалык терапияны өтө эффект болуп атат да. Анан хорошо, тиги ички органдарды эсептейли. А бирок кандай адамдан иммундук реакция чыгат? Ошону эске алдык да. Ошону эске алганда, экөөнү айкалыштырганда жакшы жыйынтык чыгат деп ошону эске алып, анан ушундай бир жыйынтыкка келип, анан ушул методду колдонууну чечтик. Анан бул пародонт оорулары адамдын жашоосуна тез таасир этет да. Анан эми кээ бир адамдар ойлойт, азыр жасалма тиш койдуруп коем дагы проблема болбойт депчи. Бирок дагы бир жолу айтайын, адамдын өзүнүн тишинен өткөн эч нерсе жок да. Бул деген азыр эми мына биз эми анча мынча түшүнүп баштадык, биздин жаштар деге чет жака кетип атышат, көрүп атышат. Жумушка алган тишин кандай кылып сурайт экен да. Андан сен тиште көйгөйүң болсо, же оозуңан жыт чыгып турса, анда жакшы компания жумушка албайт экен. Эми ал бул негизги десем, ушул туруп турган маселе да. Бул мен күлгөн деле эмес. Анан ошол эми негизгиси биздин 98-жылы жана Всемирный организация здравоохранения деп коет да. Ошолор Кыргызстанга келип бизде жүрүшкөн да, эпидемиолог. Ошондо пародонт оорусунун жайылышы биздин Кыргызстанда 99% түзгөн. Сенесизби? Анан ойлодум да мен, 98-жылы, ладно, манча-мынча баягы Союз таркагандан кийин кичине деген бир государственный поликлиникалар бар эле. Анан эми даже частныйлар көбөйүп кетти да. Анан ушул частныйды мен жаман айтпайм, бирок эми көбүлүк учурда дарыларына жаман көрүшөт да. Сразу жулуп салып эле имплант салалы, же болбосо жакшы протез салып берейин деп ойлошот да. Бирок эми ал имплант операция, ал искусственный протез деген ал башкача да. Өзүнүн түшүндөй эмес да. Анан ошондой чечим келдик да, ушуну изилдеп көрөйлү. Деп анан баягы мен бир 5 жыл, 6 жыл жүрдүм да, ошону көрүп, анан 17-жылы докторлук диссертациямды бекиткем да темасын. Ошону иштеп баштадылар экен.
Демек бул ишиңиз деген бир эки жылдын эмес, бир 10 жылды чапчыган убакытты алган изилдөө турбайбы? ооба. Сонун агай, анан ошо 10 жыл убакыт бою жалгыз өзүңүз эле иштеген жоксуз да, же стоматологдор эле эмес? Туура түшүнсөм эгер. Дагы башка кайсы адистер бул изилдөөңүзгө кол кабыш кылды, мындайча айтканда? Хорошо. Эми эң жакшы суроо, анткени бул изилдөө жүргүзгөндө ага чейин өзүң ойлойсуң да. Өзүң стоматолог проблема ойлойсуң, анан кандай бир салым кошсом болот деп ойлойсуң да. Анан эксперимент жүргүзүүдө хорошо, биздин медакадемия бар экен. Анан ошол жерде мына айтып отон нерсе биздин ректорубуз Индира Озобаевна Кудайбергенова өзүнчө бөлүп берди. Анан жанагы белый мышь деп коет, жаныбарларды, аны бөлүп берди. Операциялар турган жерди бөлүп берди. То есть эме түзүп берди да, Шарт. жакшы шарт түзүп берди. Анан кийин мен кайрылган кишим бул биринчи очередьте патофизиолог профессор Рустам Романович Тухватшин деген бар. Ал киши аябай жактарын айтып берди, мындай кыл деди. Анан ошол жаныбарга барып бир операция жүргүзөрдү өзү көрсөтүп берди. Андан тышкары биз ревматологдор менен иштештик, кардиологдор менен, гастроэнтеролог. Анан жанагы жаныбарлардын ткандарын алып изилдөө жүргүзүүдө морфофункционалдык исследование деп коет. Аны жүргүзүү патологоанатомдор, патофизиологдор, гистологдор жакшы жардам беришти. Аларсыз мындай жыйынтык болмок эмес. Анткени бул дарылоодо деле пародон дооруларын комплекс болуш керек да. Жалгыз анан мен, допустим, тиш каптарын кийгизип, бири-биринен бириктирип койдум. Жана жаракат алган пародун дарылоо. Хорошо дарылайын. Анан тазалоо. Ал терапия керек. Мен ошол үчүн менин жумушум комплекстүү дарылоо деп аталат. Ал бул как стоматолог катары ушул ыкманы сунуштадым да. Бул патент алууда стоматологдун өзүнүн тармагы жетпей калат да. Башка бирөөлөрдүн айтышы керек. Анан ошол убакта жанагы биздин пародонт деген бул мындай да, тишти курчап турган эт деген дагы жөнөкөй сөз менен айтканда ошол тишти курчап турган сөөк болот да, сөөктүн ичинде дагы бир байланышып турган кичинекей бир ошол анан тишти курчаган жанагы эти ошонун баары биригип пародонт ткань болот да. Ошол анан ошол ткандар менен муундун ткандары бири-бирине окшош болот экен аябай. Анан ошондой ой пайда болду. Значит, ана ушул муундун ткандарын экөөнү чогуу дарылаш керек экен. Анан ошон үчүн тиги бир доклад кылып айттык. Диштин пародонт ооруларын дарылабайынча ички органдын жанагы ревматоидный артрит, же болбосо ишемическая болезнь сердца, гастроэнтерология баары күчөй берет экен да. Ошол убакта алардын оорусу ооздун оорусуна туура келет экен. Ошону айкалыштырганга туура келди да. Ошон үчүн жалгыз иштейт деп айта албайм мен. Көмөк көрсөткөндөр көп болду. Анан өзүмдүн личный жардамчыларым болду. Бул виварийге кирип, ар жак бир жагын караганда жаныбарлар турганда адам коркосуң келди. Ошо жардам көргөндөр болду. Жалгыз болбойт бул. Эң сонун Керемет агай, сиздин айтып аткан сөзүңүздөн эле бул иштин, бул ачылууңуздун артында чоң эмгек жатканы көрүнүп турат. Мен ишенем, буюрса сиздин эмгегиңиз, сиз айтып өткөн адамдардын, адистердин ар бир салымын кошкон ниети бар адамдын ак эмгеги акталып, сиз ниет коюп изилдеп баштаган максатыңызга жетип, Кыргызстанга чоң жардам болот деп ишенем. Биздин көрөрмандар өзүнүн ушу пародонт ооруларынын алгачкы белгилерин кантип билсе болот, же кантип алдын ала профилактика кылса болот, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Эң алгачкы белгиси бул жанагы гингивит деп коет да, тиштин канап баштоосу. Эртең менен тиш салганда же болбосо жөн алма жегенде. Ошо алмада допустим биз калып калсак андан тиштин каноосу деп аны түшүнсө болот да, кайрылыш керек.
обязательно кайрылыш керек. Анан дагы мына кичинекей кезде ооруган оору ошол пародонттун жаракат келишине алып келет деп коет да бизде. Анан жанагы зубочелюстный аномалия. Тиштердин кыска туура эмес өсүшү. Же болбосо жана прикус деп коет. Бири-бирине болгон байланышы. Ошонун учурун дарылаш керек. Балаңызды көрүп калсаңыз, допустим, бир прикусу туура эмес, же тиштери бири-бирине минип турат. Аны барып дарылаш керек. Анткени ошол оору чоңойгон кезде обязательно пародонт тканинин жабыркашына алып келет. Ошо биринчи белгиси, ошол белгисин байкаганда стоматологдо кайрылыңыздар. Алардын оюн угуңуздар. Анан азыр эми стоматолог биринчи осмотр кылат да, көрүп айтат. Макул болсоңуз дарылап баштаңыз. Анан күчөп баратса дагы кайрылыш керек. Болбой атат, күчөп кетти. Анда ошол стоматолог өзүнүн көз карашынча белгилүү ыкмалардын ичинен бирөөнү тандайт. Ошону дарылап баштайт. Ошондо стоматолог дагы айтат, ооз көңдөл аябай жара болуп кетти, же болбосо дистан канат таптакыр деп жыт чыгып атат десе, анда барыш керек дагы. Анан ошол стоматолог өз назначение кылат. Айтат, муну кылыңыз, муну караңыз деп ошондой. Анан эми аны бар болушунчу адамдын өзүнүн ички бир умтулушу болуш керек да. Жоопкерчилик өзүн өзү караш керек. Анан мен жана адамдын аң сезими ошого жетиш керек да. Анткени баягы менин тоюм бар эле, анан мен башка жумушум бар эле, анан деген дагы туура эмес деп ойлойм да. Адам биринчи өзүн өзү сыйлаш керек, ойлош керек. Бул тиш деген жөн эле күлүү эле тамажайынан эмес да. Бул деген тиш деген жашоо тиштен башталат. Ооз көңдөйдөн башталат. Ооз көңдөйдөн бул дагы адамдын күлгөнү, ички сыры, психологиялык келебети. Чайнаганда жакшы чайнабаса кетти да бар ылы жак. Пародонт ооруларында 500-ге жакын микроб пайда болот. Эми баягы микробтор нормалдуу убакта да болот да. Анан бир жана мен айткандай себептердин ичинде жанагы патогенный микроб козголот дагы, анан аны жутуп баштайт адам. Ошон үчүн жашоо ооздон башталат. Сонун айттыңыз, жашоо ооздон башталат. Ага керемет сөз экен. Сиз жанагы баланын прикусу бузулуп, тиштери кыйшык өсүп, биринин үстүнө бири минип калган учурда биз азыркы заманды карап ала турган болсок, эстетикалык лечение көбүрөөк болуп атат, брекет тагынып, же болбосо башка ыкмалар менен түздөп коюп атат ал тиштерди, прикусун оңдоп. Бул кийин ошо түздөп алгандан кийин пародонт ооруларын алдын ала алганы болуп эсептелеби же? Эң туурасы бул прикус оңдоп берген, же болбосо тиштердин бири-бири минип калган, кыйшак өскөн тиштерди оңдоп берген алдын алуу. Эң сонун алдын алуу. Анткени кичинекей кезде пайда болгон прикустун бузулушу чоңойгон кезде пародонт ооруларын алып келет. Обязательно. Анткени биз баягы бул жумушту аткарып атканда сеть кирип туруп, интернетке кирип туруп көп зарубежный жумуштарды көрдүк да. Ошондо бир сөз бар. Дарыланбаган кичинекей кездүү жаракаттар именно ошол пародонт оорусуна 18-19 чыкканда алып келет. Анан дагы айтып коет десе, негизи мындай дейм, ар кандай болот да, азыр тиги чет жакта деле бизде делечи көз караш ар кандай болот да. Кээ биркилер 23 жашка чыкканда прикусум оңдойт деп келет да. Анан эми туура болду да, түпкүсү туура болуп атат. Убакыт өткөн сайын прикусту оңдош кыйыныраак болуп калат. Тишти жылдыш керек да. Ошол бойдон сакталып калабы, ошону ойлош керек да. Ошо негизи менин оюмча стоматолог катары, ортопед стоматолог катары, анан мен артадан жана заниматься эткенмин да. Ошол катары ойлойм да, бир 14 жашта эң сонун убакыт. 14 жашта. 14 жашта эң сонун убакыт, анткени сөөк ката элек еще. Жылдырып туруп, ошол бойдон өсүп калат, бүттү. Убакыт өткөн сайын аны деген
аябай мындай кылыш керек, ошол атадан жыкмасын колдонгондо чеберчилик менен мамиле кылыш керек да. Анткени ошол пардон оорусунун наоборот күчөп кетишин алып келишим. Мындай кызыгып кеттим. Сиз эмне себептен улам ушу стоматологияны тандалдыңыз эле? Азыркылар көп ойлошот, стоматологдор жакшы табат. Стоматологго деген ошол каражат үчүн, жанагы айлыгы үчүн, айлыгы көп болгон үчүн тапшырат. Анан тапшыргытсаң эле стоматологдун башына тиет деген сөздөр бар. Сиз өзүңүз тапшырып атканда кандай максат менен тандадыңыз эле, ошону айта кетсеңиз. Ичиликке келип дишим көп болчу да. Ошол бирден себепкер болду. Анан мен мектепте окуп жүргөндө бир тишим жулдургам. Анан бир тиш жулдурган эчтеке да болбойт, чайнаган кадимгидей эле болот деген ой туура эмес. Анткени баягы бир тамак жегенде ошол тиш жок жерге тиши да. Анан ошондо ойлодум элем, ушул стоматолог болоюн, көрөйүн деп. Анан кийин келип Кудай буйруп өтүп калдым, институтта окуп жүрдүк. Анан дагы бир себепкер болгондо мен тишими дарылап атканда, ал кезде убакыт ошондой болчу, 85-жылдары. Ал кезде деген азыркыдай жаңы тетиктер жок болчу, оборудование жок болчу, ыкмалар жок болчу. Анан мен тишиме мышьяк коюп коюшту да. Анан оорутуп коюшту да. Отуп анан 2 сааттай мага чукуп салдым, чыдабай кеттим. Анан бизде бир профессорго суроо узаттым да, жулдурганда оорутпайт экен, укол саят. Эмне үчүн дарыларды укол сайбайт десем, тияктан буйрук болгон деп койгон да ошол киши. Анан ошон үчүн биздин адамдарда пайда болгон, свой пайда болгон да. Дарылайм, жулдуруп салам, оорубайт экен депчи. Анан ошолдорду эстеп көрүп, анан кызыгуум уже арта баштады дагы. 2-3 окуп жүргөндө. Анан эми мындай да, бул көп кишилер ойлойт да, бул стоматолог деген бир эптеп акча тапкандын оюн ойлошот экен. Мен макул эмесмин да. Анткени бул стоматологиядагы тиш деген эң оор орган да, кыйын орган да. Муну азыркы убакта бир тиштен 6 канал табылчу. Биздин убакта классический 3 канал болчу. Аябай оор жумуш. Бул көздүн көрүүсүн начарлайт убакыт өткөн сайын. Анан кийин суставдын оорулары башталат. Колуң ооруйт, баягы вынужденная посадка деп коет, отурганда эргономика. Сен ошондо туура жайылып отура албайсың да. Анткени аябай внимательно иштеш керек. Анан эми жана кымбат болгон нерсеге жооп берсем, мен бир эле мисал келтирип коеюнчу. Мен аялымдын жакшы подружкасы Америкада турат да. Учурунда аяка кетип калышып, бир бай кишиге турмушка чыгып, турмуш аябай жакшы. Анан бир жолу келип туруп, бизди клиникага көрүп, анан ошол кишинин сөзү мындай болду да, жана колдонгон жанагы тишти катырууга же болбосо пломбоого биздикине окшош экен деп атпайбы? Тош расходный материал деп коет, материал да кымбат да. Аны албасаң, анда сапат болбойт. Ошон үчүн бизде мынагы азыр мына чыгып атпайбы, кээ бир кезде асылып башташты. Жана частныйдын баары туура эмес кылат, анан акчаны көп алышат деп. Мен расходный материал алып келип атам да. Сизде каалашыңызча каалагандай кылыңыз. Анан муну көрсөтүш керек. Мына могу материалды алып келдим, бул мынча турат. Бул мынча турат. Ошону колдонбосок, мен сапаттуу көрсөтө албадым да. Болбойт да сапат жумушту. Ошон үчүн мен ошол кишинин сөзүн угуп да ойлодум да. Значит, алыш керек. Иштеш керек ошолго жетип. Ошондо биздин адамдарга аң сезиме жетет да, бул кымбат материал сонун экен деп көрсө. Анан тиштерим кажып башат деген ойдомун. Мен таптагы акчаны көп алып эле стоматолог байып кеткен дегенден алысмын. Бирок ошол учурда жана материалдар кымбат. Биз мына 4-сентябрдан 11-сентябрга чейин Шанхайда болдук да. Бүткүл дүйнөлүк ярмарка болду. Ошол жерде бардык. Бизде Fuji деген цемент болду да. Тиштерди коронкаларды катыруу үчүн. Бизде мына допустим магазиндерде
стоматолог магазиндерде 6800 сом турат. Ал жерде карасак 5000 сом экен. Анткени ошол первоисточник да, тияктан чыгат да, японский материал. Анан эми ошондо салыштырып келсек бир эле болуп жатпайбы барыбыр. Аны алып келиш керек, транспортировка кылыш керек. Анан ошон үчүн ойлойм, бул жерден адамдар өздөрү сынап, каалап, анан дарылаш керек да. Таптакыр эле стоматологду жамандап койгонду мен туура эмес деп ойлойм да. Анткени биздин балдар ыймандуу эле, Кудайга шүгүр, биз мына 9 мордикамга болуп турам, көп балдарды көрөм. Ага айда учурашып калышат. Анан көптөрү Россияда иштешет. Мага даже, допустим, Питерден, Санкт-Петербургдан бир балабыз жөнүндө алкыш келди. Эң сонун менин сезим пайда болду да, биздин балдар ошол жакта жүрүп карасаңыз, эми академияга алкыш берип атышат. Ошол частный клиниканын хозяйкасы мага алкыш бериптир. Сонун баланы даярдапсыңар деп. Сонун бала, колу иштери сонун, жүргөн турганы сонун, адамдар менен байланышы сонун деп. Ошон үчүн мен ойлойм ушундай жыйынтык. Бизде 32 тиш болот. Мен бир таанышым бар болчу. Ал айтат да, таң калып айтып берет. Менде деген 28 эле тиш. Калган тиштерин жанагы рентгенге тарттырса дагы жок экен. А кээ бирлердики болот экен, акыл азуусу эң акыркы чыгат эмеспи? Чыкпай өмүр бою калып кеткендер. Ошонун себеби эмне? Анан дагы лечение экен, дарылоо ыкмасы бирөө. Ошол чыкпай калган тиштер, анын пайдасы жок. Аны деген операция жолу менен алып эле салыш керек. Ал коркунучтуубу? Коркунучтуу болсо эмнеси менен же пайдалуубу? Ошо акыл азуу жөнүндө, анан жанагы тиши чыкпай калгандар жөнүндө айта кетсең, себеби эмнеде алардын? 28 тиш болот деген ал болот. Анткени 8 тиштер чыкпай калышынын себеби ретенция деп коет да. Же болбосо ошол жанагы бала жаралганда, внутриутробный период деп коебуз го, курсакта жатканда, ошондой бир нарушение болот дагы, тиштин источниги, зачатоги чыкпай калат, жок болуп калат. Бул бир эсеп. Жок болуп калат 28 тиши дегени. Жок болуп калганын себебине эненин ден соолугу таасир эте бербейби? Жок, ден соолугу эмес. Эми ошол кезде, бул грубый нарушение эмес да. Өтө эле жапкы жеп болбойт мындан. Аны ойлоп деле кереги жок. Бирок ошол кезде ошол бала түйүлдүк жаралып, биринчи 3 айда тиштердин зачаттыгы пайда болуп баштайт да. Ал эми деген көрүүчүлөргө деле өтө маанисиз же болбосо түшүнүксүз болуп калат. Ошол кезде бир нарушение болгондо ошо зачатка жок болуп калган да. 28 ошодон калып калган. Бирок ал деген таптакыр эле адамдын бүткүл дүйнөсүнө же болбосо таасир этет деген алысмын. Анткени 28 тиш деген нормальный тиш. Нормальный санап жашап жүрсө болот. Бирок ошол бир себептен ал генетик. Ал деген аябай түптөрүн казыш керек да. Ошон үчүн мен алысмын, эч кандай коркунуч жок 28 тиштен. Түзүлүшү, денеси баары жакшы. 28 тиштен ошол бир фолликула чыкпай калган бүттү, ошол эле. Анан кийин тиш бар рентгенде, бирок тышка өсүп чыккан эмес. Ретенция деп коебуз. Ал сөөктүн ошол жердеги ошол тишке чыгышына место жок да, сөөктө. Сөөктө место жок. Анан рентген кылганда түбүндө жатса, аябай глубоко жатса, тийип кереги жок. Эч кандай мешать этпейт. Эч кандай зыяны жок. Анткени түкпүрүндө турбайбы? Ошол жана сөөктүн бурчунда, особенно 8 тиштерге болот да ошондой. Ошол жерге чыкканга мүмкүнчүлүк болгон эмес да. Ал эч кандай муну оордотпойт, толбойт. Жата берсин, эч кандай страшный эмес жок. Башкача айтканда, ошол тиш чыгып, туура эмес өсүп атса, жаан тиреп атса, же болбосо тиштерди оңдойлу дегенде ошол тиш аябай мешать этип атса, ошол кезде алыш керек. Причем тиш пайда болгон болуш керек. Түпкүрдө жаткан тишти, аны сөөктүн ичине алып деген анын кереги жок. Анын эмне кереги бар? Кереги жок эч кандай.
Ошол жана аномалия расположение деп коет. Жаакты түртүп атса, же болсо брекет коеюн деп атканда ошол туш мешать этет. Же болсо чайнаганда постоянно жаагын сүрүп, бир жаракат пайда болсо, ушуну алыш керек. Же болсо жанагы брекет коюп атканда артыга жылдырып брекеттинчи, бул брекет деп коебуз, анан негизи мындай да, артыдан чыяда брекет деген бул коюп коет да чыкпайт да. Анан тиштин жана торомес өскөнүн же болсо прикустарды кийим дарды кийим аппараттар менен да. Кийип чыгарма деген аппараттар бар да. Анан менен дарды. Ошол учурда бишет алыш керек. Так терең жатса, ага тийип кереги жок. Неге бирлер стоматолог айтат экен да, бул тиш сага кереги жок, ал эле сал депчи. А если эч кандай мешать этпесе, ал эмне кереги бар? Оорубаса, жөлүп тура берсин да. Бул эми мындайча айтканда Кудай жараткан нерсе да. Ал тийип эмне кереги бар? Башка нерсе жагынан караганда ал мешать этип салыш керек. Алгандан кийин эч кандай организмге анын коркунучу жок. Эчтеке болбойт, э? Анан ушул брекет жөнүндө актуалдуу тема да азырчы, азыркы заманда. Анан плюс жактары көрүнүп эле турат. Минус жактары барбы? Так, эң жакшы нерсе, анткени артадан чыяда брекет система деп өтө жайылган аппараттардын түрүнө кирет да азыр. Мен көрүп атам, студенттерде тагын жүрүшөт, көчөдөн көрөсүң тагын жүрүшөт. Жакшы нерсеси эми ал жанагы ушул дарылаган артада өткөнү зависит этет да. Убакыт өткөн сайын сөөк калыптанып калат. А значит брекеттин срогу дагы, ошол колдонулган срогу дагы жок эле дегенде 3 жыл болуш керек. Жок эле деген. Анан брекеттерден ал жана коррекциялап атышпайбы, ондой атышпайбы? Муну коюп, аны коюп жана жаңыртып атышпайбы? Ошондо да аябай аз күч жумшаш керек да. Убакыт өткөн сайын. Мен ошон үчүн айтат элем, 14 жаш эң сонун возраст. Анткени ошол эле бала өзүнө жооп берет, аң сезимдүү. Сезет, билет. Андан кичирээк возраст 7 жаш, 3 жашка киргендечи андай болбойт. Ошол бала сезбейт да, мага кереги жок дейт. Ошол жакшы возраст. Анан эми брекеттердин пайдалуу жагы бул эффективдүү оңдоп атпайбы? Торомостон тиште, прикус оңдоп атат. Жанагы пародонтологдун алдын алып атат. Бул жакшы нерсе. Анан эми любой эле дарылоонун жакшы жагы бар, же болсо жаман жагы бар да. Мен ошон үчүн айтып аттым, жанагы бул аппараттардын кийимеси болот, анан чечилбей турганы болот. Брекет система чечилбей түрүнө кирет. А тиште турганда ага тишке фиксация болуп атпайбы? Тишке аны эме кылыш керек, орнотуш керек да. Ооба. Орнотуш үчүн ошол эмальдин бир точкасын эме кылып атат. Протравление кылып атат. Ошол жерде эмаль кетти да уже. Эми бул чисто бир научно айткан нерсе да. Биз анан экинчиси гигиена бузулуп атпайбы? Туура? Анан ошон үчүн эми ал артадан аябай жайылган наука болуп эсептелет да. Өзүнчө щеткалары бар азыр. Өзүнчө маздарды колдонот. Анан акылдуу артадан ошону айтышат. Муну деп. Анан жана айткандай эле дагы эле, стоматологдор жаман көргөндө, кымбат алышат, байып кеткен ойлошот бат эле деп. Бул дагы туура эмес нерсе. Ошол канча ушул арсенал көбөйсө, ошого терс таасир азыраак болот. Сонун агай, мен өзүм дагы жакында эле брекет тагынгам. Ооба, анан абдан кызык да. Көргөм буга чейин брекет тагынгандан кийин бир нече убакыт өткөндөн кийин тиштери кайра жылып кеткен. А брекет тагып жүргөндө түз болчу, бүттү дарыланды баары сонун, прикусум жакшы, чечебиз дегенде чечкен. Анан кайра тиштери жылып кеткен да. Анын себептери эмнеде? Андан да көбүрөөк тагынышы керек беле? Же кандай? Хорошо. Бул эми мындай да, негизи ошол иштеп аткан ортодон аябай ойлонуш керек да, баштардын алдында. Бул деген адамдын возрасты. Туурабы? Анан ошол адамдын жоопкерчилиги. Ошол ортодонт айтканын аткарабы? Үчүнчүдөн тазалап туруп, өзүн өзү уход кылуу.
Төртүнчүдөн анан кээ бирде мындай болот да, бул механический оңдоп атпайбы? Тишти тартып туруп оңдоп атат да. Анан бул булчуңдардын эмесин эске алыш керек да. Түзүлүшүн. Анткени мындай бар да, возраст өткөн сайын, мына булчуңдар айыркындап турса, гипертонус болсо, же болсо жанагы бруксизм деп коет, ал оорулар болсо, же болсо адам нервный жумуш болсочу, ошол убакта бул брекет коюудун алдындачы, булчуңдарды даярдаш керек да. Даярдаш керек. Ошон үчүн кийим аппарат коюш керек башында. Көндүрүп туруп, баягы бир убакытта келтирип, анан брекет коюш керек. Брекетте жана айтып кеттим белем, көбүрөөк тагыныш керек да, анан ретейнер деп коет да, түздөлдү, анан тиштин вероятно ич жагынан да оюнча шына болуп коет. Аны жок дегенде ошол убакыт өткөн сайын, возраст келгенде жок дегенде 3 жыл табыш керек. Мен допустим чет өлкөлүк макалаларды окудум да. Анан бир пациентим бар эле, ал киши өзү француз келгенде, анан тиш салдырып келген экен, карасам ретейнер жүрөт. Канчалык 5 жыл болду дейт. Анан эмне 5 жылдан кийип жүрөсүз десем, менин врачым айтты, өмүрбөй кийесине койду дейт. Анан өмүрбөй кийген туура эмес, менин оюм ушундай. Бирок ошону контролдош керек да. Рентген кылып, лечение бүттү. Ал баягында болот да, тиш жылгандан кийин бир жагынан давление, бир жагы бошойт. Ошол суу калпына келиш керек. Ошо рентгенди контроль кылса, ошо төбү келдиби калыбына. Бир-эки чечип туруп, ретейнер болуп коет, 1 жылга деп койсун да. И все, анан дагы рентген кылат да, көрөт. Бар нормально, можно с ними. Сонун агай, мен үчүн дагы жакында брекет салынам деген, же салынып жүргөндөр үчүн дагы жада калса ортодонттор үчүн дагы эң сонун кеңештер болду деп эсептейм. Анан сиздин ыкмаңызга кайрылсак агай, фотосенсибилизатор бул майс, жөнөкөй тил менен ошол биздин ата мекендик өндүрүштө ойлоп тапса болобу, себеп дегенде сизде буйруса патент бар. Кандай кылып жайылтсак болот биздин келечектеги максаттарыбыз? Эми максат мындай да, мен патентим деген бул ыкма. Фотосенсибилизатор деген бул мындай да, сенсибилизирую, же мисалы айтканда аллергиялык бир касиет пайда болот деген микробдор деген сөз да. Анан бизде деген канча дары чөптөр бар, канча ушундайлар бар. Анан мен фарм компанияларга алар деген биздин тиешеси жок деди. Анан кийин биздин биякта фармацевттер бар экен, аларга кайрылдым. Келиңиз деди, ишешели деди. Бизде чөптөр, дары чөп деген көп. Анан эми азыр бизге мына жаңы жетекчилер келип, мына президенттик зат нерсени колдоп атпайбы? Мен ойлойм да, бюрократический механизм жок болсо, аны берсең, ошону талдап колдоп беришсе, чыгарса болот. Аны көзүм жетип турат да. Бирок бул деген титанический жумуш да. Ушунчалык мен аз убактым болбой атат, анткени баягы доктор душум керек болуп атат. Анан деканатта жумушум бар дегендей. Бирок муну кылса болот экен, болот. Ошол жакта эле мына биздин ыкманы мына жакшы деп колдоп беришсе, эмне үчүн болбойт? Биз ошол жерде Москвадан сатып келип эле, допустим, бул жерде өзүбүздүк болсо. Анткени Кыргыздын жери деген керемет жер да, таза чөптүүбүз биз. Биздин жаратылыш бузулган эмес бека. Но тоолордо кандай гана чөптөр турат. Ошону ойлоп тапса болот. Болот, аны баары. Бул фотосенсибилизатор деген сөз илгери бир араб окумуштуусу эшикте отуруп, анан кийин жалбыракты алып туруп, эмесине коюп коюптур да колуна. Анан ошол жалбырактын изи калып калыптыр. Анан ошол жанагы менин терим сенсибилизация болду. То есть өзгөрүү болду деген сөз да. Ошондой жыйынтыкка келип ошондон чыккан экен негизи. Сенсибилизатор ойлоп чыкканда. А так дүйнө жүзүндө түрлөрү көп. Мына фотодитазин деп биздин Россия мамлекетинин ошону колдондук. Аны айтып атпайм, жана аларда деген ушунчалык көп эле колдонушат экен. Биз аптекадан алдырдык, эч кандай рецепттин кереги жок экен. Анткени эч кандай зыяны жок. Анткени адам жутпайт да муну.
ошо месинен колдонуп анан бизге дагы ой пайда болду. Шилекей менен ары бери тарап кетпесин деп жана силикондуу крючтеп кийгизип койдук дагы. Ошол именно ошол жергиликтүү жерде сакталып калыптыр да, Германдын ичинде. Анан ошол кирип анан акырын баягыларды микробтордун ичине кирип, при этом нормалдуу жаракат албаган пародонтко тийбей бизге даярдап берди да. Анан жууп салып берген лазерный излучение деп дагы айтып коеюн, дагы айтып кетейин. Бул биз колдонуп аткан лазер дегенчи низкоинтенсивный деп коет. Бул күйгүзбөйт. Жөн эле ошол обычный лазерди колдонсоң күчү көбүрөөк керек болот да. Аны жетиш керек да түнү чейин. А тут баягы биз излучение же светти жибергенде ошол фотосенсибилятор реакция болуп атат да. Реакция болуп кетти да, ошо жок болот. Терең кирип да кереги жок. Главное ошол жанагы сенсибилизатор ошол жерде отуруш керек түпкүрүндө. Пародонт менен жабыр тартып аткан биздин мекендештерге сиздин кеңешиңиз жана алар дарылайм десе сизге кантип кайрылса болот, эмнеден баштайсыз, эмне кыласыз, бир түшүнүк берип койсоңуз. Эми негизги нерсечи бул кээде ойлойсуң, көп жерде кыдырып көрүп биздин айыл жергесин көрдүк, анан адамдардын аң сезиминде мен өзүм түшүм сактап койгон дарылан деген мамиле аз да. Ушундай бир адамдын түпкүрүндө ичинде бир ушундай күч пайда болуш керек. Маалымат алыш керек. К примеру, мына жанагы алыс тоолорго барып келип атпайбыз. Аларда деген вообще маалымат жок да, анан кимден алат маалымат? Анан сиз өзүңүз айткандай жанагы стоматолог бирден десе сен байың келип атат деп ошондой айтышы мүмкүн да. Ишеним керек да. Анан негизгиси личная гигиена. Оозду 2 жолу жууш керек обязательно. 2 жолу жууш керек дагы. Анан жарым жылда бир кайрылып койгула стоматологторго. Бул жакшы нерсе. Анан дагы бир көйгөй маселе биздин жанагы бүтүп аткан стоматологтордун айыл жергесине же болсо чакан шаарларда барбай атканы болуп атат да. Ушул аябай мында көйгөй маселе негизи. Анан эмне болсо ал институткө өзүнүн эрки да, каяка барыш. Кааласам Москва барам, кааласам Америка барам дейт. Бирок биздин ошону карабай, биздин адамдардын аң сезиминин өрчүшү, жетиши. Мен өзүм ишин сактап алган жакшы экен көрсө деп ошондо анан ошол тишиңди сактап калсаң адамдын ички дүйнөсүндө дагы бир жашоо болгон умтулуусу пайда болот. Мен ушундай деп ойлойм. Биздин статистика боюнча биз кант оорулары, анан жүрөк оорулары жакшы эле көбүрөөк пайызда ээлейт биздин Кыргызстандагы оорулардын ичинен. Анан мен уккам, ошол оорулар пародонт оорусун өрчүтөт же ошого алып келет деп. Ошол механизмди түшүндүрүп берсеңиз, эмнеге кант оорусу кайда дагы, анан тиштин оорусу бул кайда? Эми аны айтып кете турсам болсочу, анда бүт механизмди түшүндүрүш керек да. Жөнөкөй тил менен. Мындай да кант оорусу дегенчи бул организмдеги негизги жаракатка алып келет да, организм бүт эле баарын. Анткени жанагы кан тамырлар жабыркайт. Кан тамыр жабыркагандан кийин ички органдар жабыркайт. Ошондой эле биздин пародонт ооруларын алып келет. Пародонт ооруларын алып келип дарылабай койгондо ошол микробтор кайра барып кан тоорусун күчөтөт. Бири-бирин айкалыштап алат да. Анан эми жана жүрөк оорулары деп коебуз. Жүрөк оорулары мындай да. Баягы жүрөк жакшы иштебесе же болсо. Анда деген сас баягы кан тамырларын жабылып склерозго алып келет. Пародонтта эме бар да, кан тамырлар бар да. Кичинекей тонкий болгон. Алар жабылат да, жабыркаштап алып келет. Анан микробтор күчөйт. Микроб барып туруп ошолордон жүрөктүн оорусун күчөсүн алып келет. Анткени баягы допустим мындай болот да, кээде бизге пациенттер кайрылышат да, мен жүрөгүмдүн операция болуп алат менен мага кол коюп бериңизчи дейт да. Анан айтасың да, сиз тиштериңизди арылаңыз. Анткени операция бүткөндө монун таасири көп болот да. Көңдөйдө жаткан микроб барып күчөтөт да ошону. Ошо түшүнүш болсот да. Бирок билишет, кол коюп бер дейт деп, кол коюп бер, операция жата калат. Өзүн операция кол коюп бер деп келет.
ошол аң сезим жетишпегендиги да. А мен, допустим, дарыланып ушунча операция болдум, жабыркадым, кыйналдым. Анан ошо күчөп кетпесин алдалганы түшүнүшпөйт. Ал үчүн ооз көңдөйүн тазалаш керек. Ошол. Чоң рахмат агай. Бас сизге да. Сиз биздин маек мен үчүн абдан кызык болду. Өзүм медик болсом дагы сизден ушундай маалыматтарды алып алдым. Оозум ачылды десем жаңылышпайм. Анан биздин маектин жүрүшүндө көп маалыматты айттыңыз. Чоң рахмат сизге.